Өлкөдө өзгөчө кырдаал шарты жаралгандан бери кайрымдуулук иш чараларды тынымсыз өткөрүп келген Премов фонду бул ирет орозо айынын урматына ифтарлык баштыктарын таратты. Орозо баштыктары Алай районунун борбору Гүлчү айылынын 700 тургунуна жеткирилди. Сиздерге мына бүгүнкү күндө орозодо Примов уланын атынан сиздерге, орозо туткандарга деп берилип атат бүгүн. Туткан орозоңуздар кабыл болсун, заманыбыз тынч болсун, оорубай сыркообай ушул оорудан эсен аман чыгып кетели. Орозоңуздар кабыл болсун, э. Келечеги кең болсун. Мынакей, улан өзү келе албаса да, силерге мындай аманатты жөнөтүп. Азык түлүк салынган ифтарлык баштыктар жылда өткөрүлүп келген ооз ачыруунун ордуна даярдалган. Эске салсак, Примов фонду жыл сайын орозо айында райондун аймактарындагы калкты чогултуп, ифтарлык өткөрүп келген. Бул жолку кайрымдуулук иретинде таратылган баштыктардын басымдуу бөлүгү айыл аксакалдарына, өкмөттүк кызматкерлерге берилди. Өмүрү узун болсун, тынч болсун, бала чакасы менен бирге болсун. Ушинтип көпчүлүк элди сыйлаган үчүн элдин баардыгы ыраазы, рахмат. Ушу бизге ушу депутат болуп жүрө берсин, ушу жакшылык каалайм. Айтканыңыз келсин. Орозоңуздар кабыл болсун. Айланайын, улан, биринчи байлык ден соолук дейт. Ден соолугуң болсун, балам, ишиң илгери болсун, балам. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, кең пейил берсин, кетпес дөөлөт берсин, балам. Ар дайым үйүңдө ошо ак дасторконуң жайнап турсун, балам. Ушу үйүңдө, казаныңда жакшылыктардын аш көшү кайнап турсун, балам. Жакканың арча болсун, жамынганың барча болсун, аккан суудай көңүлүң тунук болсун. Ресторанда ооз ачырып жүрдү, канчалаган оюн зоокторду уюштуруп жүрдү, көчөлөргө берип жүрдү. Ушул балага катта эки дүйнө рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эми мына орозодо да муну да берип атат, ыраазыбыз ушул балага. Бул баланы элим, журтум, өзүнүн эл жери колдосун. Канча бата тийсе ушул балага, ошончолук ырыскысы дагы көбөйө берсин. Семьясы менен, ата энеси менен, бир туугандары менен, эли журту менен тынч болсун, аман болсун. Биз бул балага биз ыраазыбыз. Гүлчөдө Алайдан чыккан ушу кулунубуз Улан бар экен, бизге ар дайым ушу жардам кылат. Мына Рамазан айында дагы мына алып келип, мына гумпомощь берип атат, мына жардам берип атат. И мына күздө, кышта дагы көмүрдөн жардам кылат ар дайым. Биз ар дайым ушу баланы, ушу ден соолугун, ушу ишин ийгиликтүү болсун, ушу ар дайым ушу каалаганыбыз ушул, ар дайым ушу. Жакшылыкта болушун каалайбыз, а. Аллаху акбар. Райондун ардактуу ардагери, 96 жаштагы Тилда энени да фонд унутта калтырбады. Аны да орозо айы менен куттуктап, белектерин тапшырышты. Тилда Турганбаева жакында эле Улуу Ата Мекендик согушта тылда жасаган эмгеги үчүн мамлекеттен жана Россия Федерациясынан Жеңиштин 75 жылдыгы ордени менен сыйлап кетишкен. Бердибай менен Уландын ыкыбалы улук, даражасы өтө, узун өмүр, бакты таалай, кетпес кенчтин ичинде отурсун, садага болоюн. Тууган уруктарын колго алаканга салгандай кылып багып отурат. Чоң рахмат айтам. Бактылуу болсун, кошоктору менен кошо карысын, бала чакалуу болсун, өнсүн, өссүн, бирден жандары миңден жанга улансын, баардык эл тынч болсун. Примов фондунун кайрымдуулугу калктын аярлуу катмарынан сырткары медициналык кызматкерлерге, бала бакча жана Гүлчү айылындагы мечиттердин жааматтарына да таратылды. Мечиттерге бөлүнгөн 180 азык түлүк баштыктары борбордук мечитке жеткирилди. Ушул Улан Примов Бердибаевич инибиздин берген ихсандарын Алла Таала кабыл кылсын, туткан орозолорун кабыл кылсын. Элдер баталарды болуп атат. Буга чейин дагы кол узатып келген, өзү алыста болсо да, мына шартка байланыштуу ушу карантиндин убагында өзү келе албай, ушул атайын берилген. Бул чоң бир чоң иш болуп атат. Ошондуктан жалпы жамааттын атынан, Алай районунун элинин атынан, өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан ошол Улан Примович Бердибаевичке ыраазычылык билдиребиз. Иштерине ийгилик берсин, Алла Таала даражасын дайыма жогору кылсын. Улан мырза кээ бирлердин оозунда, кээ бирлердин сөзүндө депутат болгондон бери ушул Жогорку Кеңешке барыш үчүн гана ушундай нерселерди берет деген сөзүнөн кайтсын деген сөздү айткым келет да. Себеби бул мырза депутат болгонго чейин эле биздин эл менен жакын кызматташып, дайым жардамын берип келген. Анан биринчи жолу Жогорку Кеңешке баргандагы бизди сүйүндүргөн ушу коллективде сөзү: ушу Гүлчү айылындагы №2 балдар бакчасынын курулушу бүтпөй туруп калды, элдин балдары. Детсадка барганга ушундай муктаж болуп турат деген сөз менен ушул биринчи, ушул бүгүнкү чакырылыштагы ушу Жогорку Кеңештин сессиясында сүйлөгөн сөзү бизди аябай кубандырат. Ар бир балабыз ушу Уландай эл журтка күйгөн, элим деген бала болсун деген тилекти айткым келет. Анан Уландын өзүнө дагы эсен болсун, бар болсун, тынч болсун. Элеттиктер эл өкүлү Улан Примовдун ар кандай кырдаалда калкка жакындан жардам көрсөтүп, көйгөйлөрүн чечүүдө аткарган иштери бир гана Алай районунун эмес, өлкөнүн ар тараптуу өнүгүүсүнө кошкон эбегейсиз салымы катары баалашат. Элдин көйгөйлөрүн чечкен ынсаптуу эл өкүлдөрүнүн көп болушун тилешет. Нурзада Мырзаматова, Шахрух Эменжанов, Ош бирем жаңылыктары.